наручникте салынып калды колуңузга ошондо. Ошондо жакшыбы? абал жакшыбы, ден соолук жакшыбы беке? Жакшы буюрса. Эми сот туура адилеттүү чечим чыгарат деген ойдобуз. Негизи биз мыйзам бузган жокпуз. Негизи биз мыйзам бузгандардын жүзүн көрсөткөнбүз. Мен ойлойм бул укук органдар адилеттүү басым берет деп күтүп туралы. Сот качан болот деп айтып атат? Азыр белгисиз, бирок эртең деп атышат. Эртең обедке. Этики пакеттерди деп коеюн. Биз алабыз. Бекен болду. Жакшы баары. Мен ошо кыргызстандыктарга, ошо мекендештерге абдан ыраазымын. Сезип атам, көрүп атам. Ушулай жан дүйнөм менен угуп атам. Чынына. Кудайым буйрса, дедим мен. Сынбаңыз, бекен болуңуз, Урматтуу мекендештер, мен аман эсенмин. Учурда Ош ички иштер бөлүмүндө турам. Менде баары жакшы. Кабатыр болбоңуздар. Учурда ушул ички иштер кызматы тарабынан өзүңүздөргө белгилүү болгон Ош облусундагы төрөтканадагы жагдай боюнча ал жактагы мыйзамсыз акыбалды ачыктагандыгыбыз үчүн ошол мекеменин бардык дарыгерлери, анын башында турган жетекчилери, анын башында турган министр болуп, министрдин аралашуусу мен ушундай болжоп атам. Министрдин аралашуусу ага чейин дагы билим берүү министрлигинен дагы бул ишке тийиштүү бар деген күмөндөмүн. Бул ишти учурда азыр мага кылмыш ишин ача коюптур. Мени кылмышкер катары таанып, учурда мен 282 берене бейбаштык боюнча статьяны коюп атышат. 48 саатка мени азыр киргизебиз деп атышат. Бирок бул жөн гана заказ. Биз эч кандай мыйзам бузган жокпуз. Биз ал жердеги карапайым элдин, жөнөкөй жарандардын медициналык кызмат көрүүсүндөгү мыйзамдуу укугун, ошол эле учурда жарандык укугун, биз менен жолугуу укугун так даана коргоого аракет кылдык. Бирок тилекке каршы мына ушундай жагдай түзүлүп атат. Биз аягына чейин бул маселеге укуктук баа берилүү үчүн токтоп калбайбыз. Менин оюмча сот органдары туура адилеттүү чечим чыгарышы керек деген үмүттөбүз. Азыр бизди 48 саатка келгизген атышат. Негизи эле бул Кыргызстандагы ушул паракорчулуктун ушундай бир жарандарга катаал шарт түзүп аткан медициналык мекемелердин мага карата бул чабуулу деп белгилеймин. Мен эч кандай кылмыш кылган жокмун, эч кандай бейбаштык кылган жокмун. Мен мыйзамдуу баарысы ошол берүүмдө так даана көрсөтүлүп турат. Андан сырткары экинчи берүүмдө билим берүү министрлигине барып чагылдыруу кылганбыз, бирок ал берүүбүз чыкканга жетишпей калды. Кечээ бизди мындай өтө оор кылмышкер катарында эле кармап кетишти. Бизге милиция тарабынан бир дагы чакыруу келген жок, бир дагы билдирүү келген жок. Азыр ошол жерден мен Бишкектен бул жака жүктөп келишип, кылмышкер катары таанып азыр 48 саатка камап атышат. Бирок мен бул чегине жеткен мыйзамсыздык деп баалайм. Бул заказ. Сиз буга чейин арыз менен кайрылгансызбы? Урматтуу көрөрмандар, жанагындай уурусу күчтүү болсо, ээсин доого жагаттан болуп, биз дал ушул мени бүгүнкү күндө тергеп аткан тергөөчүгө ошол жерде күбө болгон чакырганбыз. Ошол тергөөчү келип ошол жердеги жагдайды түшүндүрүп бергенбиз, бизди киргизбей атат деп. Андан сырткары медициналык мекеменин жетекчиси мыйзам бузуп атат, бизге кол көтөрдү, биздин камерабызга кол чабуул кылды, бизге агрессиялык маанайда чабуул жасашты деп айттык эле. Бирок ал боюнча жазган арызыбыз жок. Эмне үчүн жок, эмне үчүн ал арызыбызды карабай атышат? Дарыгерлердин арызын карап, биздин арызды ошол жердеги жарым жан болуп аткан бейтаптардын арызы бүгүнкү күндө каралбай эле дарыгерлердин арызы каралып атат. Бул эмнеден кабар берип турат? Бул сөз эркиндигине, басма сөзгө, журналисттин эркин маалымат алуусуна, коомдогу сөз эркиндигинин чабуулуна карата сокку деп эсептейм.
Демек сиз арыз жазган болсоңуз бул иш боюнча сиз жабырлануучу экенсиз да? Бул иш боюнча биз жабырлануучубуз, бирок бүгүн биз жабырлануучуну күнөөкөр кылып, кылмышкер кылып коюп атышат да. Ошондуктан мен ойлойм бул өтө аша чапкандык. Бул туура эмес кадам. Мына ушундай мыйзамсыздык менен күрөшүп келатып, анан ушундай жагдайга туш болуп атабыз. Бирок калың эл, кыргыз эли бул жагдайды баалап, таразалап турасыздар. Эмне маселе мунун артында? Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргыз элим. Бизде түн жарым болсо дагы сиздерге кайрылуу жасап коюуну туура көрдүм. Анткени Улукбек Карыбек уулуна дээрлик бир суткадан бери баарыбыз кыжалат болуп, тынчсызданып турган чагыбыз. Мына 2 саат болду, Улукбек Карыбек уулуну кайрадан 48 саатка камакка алып коюшту. Жана ошондой эле Улукбек Карыбек уулунун акыркы соңку кайрылуусу мен лентага жүктөп койдум. Ал жерде өзүнүн дагы ой пикирин уксаңыздар болот. Урматтуу достор, Улукбек Карыбек уулу жана анын адвокаттарынын айтуусунда дагы эч кандай мыйзам бузуу болбогондугун тастыктап атышаттыр. 16 июль күнү Ош шаарында Улукбек Карыбек уулунун соту болот. Урматтуу достор, ошол жака жалпыңыздар келип, Улукбек Карыбек уулу, мына Улукбекти биз жанынан кыргыз элине кызмат кылган, чынчыл, адилеттүү, эл тарабын талашкан мыкты патриот инсан катары баарыбыз билебиз. Ушундай чыгаан уулдарыбызды коргоп, баалап алышыбыз ар бирибиздин милдетибиз деп ойлойм. Ошон үчүн баягы Улукбек Карыбек уулуна эле болгон чабуул эмес, бул ошо сөз эркиндигине жана ошондой эле ар бир адамдын укугуна болуп аткан чабуул деп эсептеймин. Урматтуу достор, баарыңыздар келиңиздер, Улукбек Карыбек уулуну колдоп, ар кандай жемкорлорго тебелетпей, баарыбыз күч бирдикте колдоп алалы. Жараткан Алла Таалам ар кандай жамандыктардан өзү сактаган болсун. Ушундай чыгаан инсандарга Алла Таалам өзү жар болгон болсун. Алла Таалам баарыңыздарды өзү колдосун. Ассаламу алейкум.